Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу биздин жалпы катталуучулар! Өзгөндө жүрөбүз, туугандар. Өзгөндүн центриндеги айылдардын биринде. Бул көрсөтүүдө, туугандар, эки атты чыгарат экенбиз. Эки жаш аттар, туугандар, бою бийик чоң аттардын маалыматын айтабыз. Биринчи номерде Кирип кетти, Шерзат толуп. Аттын ээси Бахрам ака маалымат берсин, кандай аттар чыгат экен, өнөрлөрүн сурайлы. Туугандар, биз менен чогуу туруңуздар. Бахрам ака, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Тынчсызбы, ака? Жакшы. Ака, аттардын экөөсүн сатат экенсиз да. Кандай аттар келген, ака, кандай аттар чыгат, ошону айтыңчы. Бул биринчи номерден баштайлы. Ушу Россиядан келген ушулар. Россиядан келген ат. Кандай порода? Орлов болсо. Орлов. Ушу экөө тең орловпу дейм да, ака? Кичине мындан аралашкан бар экен. Мына да, ушу да. Жашы канча? Жашы 4 жаш болуп калды. 4 жаш. Жаңасы экен да? Жаңасы. Жаңасы. Аттар кандай, улакка чабылып атабы же эми тарбияны баштадыбы, ошону айтыңчы, ака. Улакка чабылып атат. Аттар сууда. А, сууда? Сууда. Бою канча чыгат ушунун? 1,70. 70ке барат? Барат. Аттын бир жанынан көрөлү. Ден соолугу мындай, тарбиясы жакшы, жакшыбы? Камминич. А, камминге. Азыр жеп эле турат экен да анда? Жеп, улакка чабылып атат азыр. Өтө мыналар көп минилбейт, а? Жок. Караңыздар, туяктары тазабы? Таза. Такага жоошпу? Жоош. Жоош, а? Жегени жакшы? Жакшы. Мына, туугандар, орловский экен, бою 1,70 сантиметр чыгып барат экен, достор. Мына бир жылуулатып көрөлү, аттын туягын силерге жакындан көрсөтөйүн. Үкам, бери алып кетчи, бери, бери бастырчы. Жаман адаттары жокпу? Жок. Тээп читебейт, а? Качан келген, ака, булар? Бир 2 жашыда. Куманда келген экен да. Караңыздар, бир тишин көрсөтүп койбойлубу, ака? Тишин мына алдын уже сайганы көрүнүп турат, а? Алды сайып тур. Болду. Караңыздар, 1,70. Туяктары, туякта оорусу жокпу? Жок. Шишиген жери жок, а? Жок. Мына, достор, жакындан көрсөтүп атам. Баасы канча деп коесуз, ака? Мунун баасы 7000. 7000 доллар. Бир чаппайсың, укам? О, алыс алыс бир чаап көрсөтчү. Биринчи номер. Буроолору кандай, тарбиясы жакшы келдиби, ака? Кичине бар. Дагы тарбиясы кылыш керек, а? Бери коер. Бир катуу бир палбанга бап келген болсо аттар, болсо бир чоң аттар, мындай чоң жыйындын аттарына кошула турган аттар экен. Караңыздар, 7000 доллар, кеми бар. Буроолорун көрсөтүп кой, укам. Айда. Алдыда мен номерлерди жазып койдум, туугандар. 7000 доллар экен. Азыр кийинки атты дагы көрсөтөбүз силерге. Аттын бир азыр келгенде буроосун тартып коеюн. Бери коер, а? Айда, чаба бер, чаба бер. Мына, туугандар, аттын буроолорун көрсөтөлү. Кыскасы, улакка кирип атат, ака, а? Бияка бур. Бура бер. Болду экен, болду. Кийинки атка өтөбүз анда. Мына, туугандар, биз экинчи номердеги атка келдик. Бул дагы мынандай көк ат экен, достор. Ат жуун ат экен, ака? Жуун. Жуун ат экен. Экөө кандай, бир үйдө тарбияланабы? Почти ошондой десем болор. Жегендери канча килограмм жем берет ака экөөнү? Бир жети, сегиз, 10го чейин жеди да күнүгө. 10го чейин. Мынанын жашы кандай? Бул пишти, уже буям жаңгасы болуп атат. Жаңгасы 4кө чыгып атат. Бунун бою канча чыгат, ака? Бул 1,65тен өйдөрөөк. 65тен өйдө, 70ке жетпейт, а? Жетпейт. Жаныбар сыны күчтүү экен бул аттын. Турушун караңыздар. Бул деле улакка чабылып атабы, ака? Чабылып атат. Кириштери мына жүрөгүнүн Жакшы. токтугу кандай, ака? Күчтүү барат, жакшы. Чоң палбандар чабып көрдүбү? Жок, чапа элек. Чаба элек, а? Достор, эми аттын маалыматын толугураак келтирейин. Бери алып кетчү, укам. Аттын турушу мына, экинчи номердеги көк тулпар. Кайман аттары барбы, жокпу? Жок. Кайман аттары жок, дени таза. Таза. Туяктары таза. Экөө тең Россиядан келген экен да? Экөө тең Россиядан келген. Туягы жеңилби? Жеңил өтө. Бир кое берчү, укам, ошодон ылдый, а? Аха, жаш баланы алса, тоготпой атат, а бир болсо. Ошондой. Ошондой болуп атат. Караңыздар, туугандар, экинчи номер. Эми тарбияны дагы келтириш керек экен да, жакшы кылып. Жаш аттар экен. Жооштугу жоош пока. Жооштугу жоош. Жооштугу жоош. Мына экинчи номердеги өспүрүм. Алдындагы азуусу сайылган. Бунун дагы азыр баасын угабыз, туугандар. Биринчи номер деген баасы айтылды. Үйүргө коюп, кулун ала турган. Мына аттарды көрүңүздөр. Алам дегендер Өзгөнгө келип аттарды көрсөңүздөр болот. Бунун баасы канча? Муну 10 000 деп атабыз. 10 000 доллар, а? Мына, туугандар, баскан басыктарын бир көрөлү. Сындуу ат издегендер болсо, Бахрам аканын номерлери экранга коюлду. Номерге чалып сурашсаңыздар болот. Эми, ака, айтылган баадан кеми болот, а, сөзсүз, а? Болот. Кеми болот. Андыктан, достор, жакшы ат издегендер, тарбиялайын деп ниет кылгандар байланышсаңыздар болот экен. Соодаңызга береке болсун, ака. Болду.